Саламатсыңар, балдар. Мен силерде бүгүнкү информатика сабагында көрүп тургандан аябай кубанычтамын. Силер менен мен Садыкова Гүлрух Алижановна болмокчумун. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбызды баштайлы. Сабагыбыздын башталышында мен силерге ушул жазгы гүлдөрүмдөй ар дайым сулуу, жакшынакай болуп жүрүшүңөрдү каалаймын. Гүлдөр өзлөрүнүн жыпар жыттарын буркуратып чачкандай, силер өз билимиңерди ушундай жайылтып жүрүшүңөрдү каалаймын. Анда эмесе өтүлгөн сабагыбыз темасын кайталап алайлы. Өткөн сабакта биз силер менен объект деген эмне, объекттин белгилери, информатикада окуп үйрөнүлүүчү объекттер жөнүндө сөз кылганбыз. Анда эмесе төмөнкү суроолорго жооп берип көрөлүчү. Объект деген эмне? Туура, объект бул курчап турган дүйнөдөгү нерсе, кубулуш, окуя же процесс болуп саналат. Объекттин белгилерине кайсылар кирет? Объекттин белгилерине анын касиеттери, аракеттери, жүрүш турушу жана абалы кирет. Информатикада окуп үйрөнүлүүчү объекттерге мисал келтиргиле. Алар информация, информациялык процесстер, алгоритм, аткаруучу, компьютер жана башка көп нерселер. Андай эмесе, бүгүнкү сабагыбыздын темасы модель, материалдык жана маалыматтык моделдер. Бүгүнкү сабагыбыздын максаты силер модель жана анын түрлөрү жөнүндө маалымат аласыңар. Турмушта кездешүүчү моделдердин материалдык же маалыматтык экенин ажырата билесиңер. Материалдык жана маалыматтык моделдерге мисалдарды келтире аласыңар. Модель бул реалдуу объекттин жөнөкөйлөтүлгөн окшоштугу. Ошондой эле модель бул изилдөө максатында реалдуу же ойдон алынган объекттин касиетин көрсөтүү. Буга мисал катары жер планетасын алсак болот. Анын модели глобус болуп саналат. Аны силер турмушта көп көргөнсүңөр. География сабагында, тарых сабактарында көп колдонгонсуңар. Ал эми курчап турган чөйрөдөгү объекттердин моделин түзүү жана изилдөө болуп саналат. Моделдер экиге бөлүнөт. Материалдык моделдер жана маалыматтык. Материалдык моделдер көчүрмө, оригиналдын белгилерин көчүрүү. Мисалы глобус. Ал эми маалыматтык моделдер объект же процесс жөнүндө бардык маалыматтарды камтыган белгилердин жыйындысы. Бул жер планетасынын физикалык картасы. Моделдерге мисалдарды карап көрөлү. Материалдык моделдер. Аларга курчак, манекен, скульптура, өндүрүштүк роботтор кирет. Маалыматтык моделдерге балдар адамдын фотографиясы, медициналык картасы, ар түрдүү анкеталар, ар түрдүү видеофильмдер кирет экен. Ал эми төмөнкүдөй суроо пайда болушу мүмкүн. Моделдер бизге эмне үчүн керек? Кандай жардамы тиет бизге моделдерди? Эмне үчүн биз модель деген теманы окуп үйрөнүп жатабыз? Демек, моделдерди түзүүнүн себептери төмөндөгүдөй. Биринчи себеби объект өтө чоң болушу мүмкүн. Демек, биз изилдешибиз керек болгон объект өтө чоң. Мисалы, самолет. Самолеттун ушул турушунда биз аны изилдөөгө мүмкүн эмес экен. Өтө кыйын болот экен. Ошондуктан биз самолеттун моделин, кичирейтилген моделин же схемасын тартып алып, ошолордун жардамында изилдейт экенбиз. Экинчи себеби объект өтө кичине. Мисалы, адамдын же жаныбардын ДНК-сы. Аны жөнөкөй көз менен карап изилдөөгө мүмкүн эмес. Ошондуктан аны микроскоп менен көрүшүбүз керек, текшерүүбүз керек. Окумуштуулар микроскоптон карап, анын көрүнүшүн бизге барака плакаттар түрүндө чыгарып беришкен. Ошондуктан биз биологияда анын плакаттарда тартылган моделдерин окуп үйрөнөт экенбиз. Эки себеби
İzildöö prosesinde obyekt ziyan keltirişi mümkün. Misal üçün, zambirektin yadrosu, je bolbosom, zambirek kanday atılat, bul proses kanday jürüşün görüşüz. Üçün, biz çınığı zambirekke ok salıp atalbayt ekenbiz. Anın jürüşündö kandaydır bir obyektke ziyan keltirişi mümkün. Ошондуктан биз музейге барып, байыркы куралдардын макеттерин карап, ошолордон көрүп изилдесек болот экен. Ошондой эле ошол макеттердин жардамында биз жаңы куралдарды ойлоп табууда ошол алган көргөн нерселерди пайдаланат экенбиз. Кийинки себеби изилдөө процессинде объект талкаланып, же бузулушу мүмкүн. Мисалы, адамдын жүрөгү. Биз адамдын ушул турушунда жүрөгүн текшере албайт экенбиз. Ал кандай көрүнүштө, кандай иштешин биз көрө албайт экенбиз. Ошондуктан биз адамдын скелетин, же болбосо ички органдарын моделин жардамында окуп үйрөнөт экенбиз. Скелет бул моделдерди силер балдар биология кабинетинде, биология сабагында көргөн болушуңар керек. Келгиле андай эмес эбес, жогоруда айтылгандарды эске тутуу менен эстеп төмөнкү тапшырманы аткарып көрөлү. Төмөндө силерге бир нече моделдерге мисалдар келтирилген. Силер ал мисалдарды маалыматтык же материалдык моделге таандык экенин белгилешиңер керек. Мен өзүм экинди карап койгом. Манекен материалдык моделге кирет, адамдын фотографиясы маалыматтык модель. Ушул сыяктуу силер дагы калган мисалдарды бөлүштүрүп чыгышыңар керек. Андай эмесе мен туура жоопту көрсөтөйүн. Силер видеону каалаган маалда токтотуп, бардыгын иштеп бүткөндөн соң улашыңар мүмкүн. Туура жооп төмөндөгүдөй. Автомобилдик жолдордун атласы, аймактын картасы, китептин мазмуну, математикалык формула, адамдын фотографиясы бул маалыматтык моделге кирет. Ал эми манекен, глобус, автомобилдин оюнчук модели, скелет жана курчак материалдык моделге кирет. Кимдин жообу ошондой болгон туура чыккан болсо, азаматсыңар. Андай эмесе, үйгө тапшырма. Төмөнкү суроолорго жооп жазышыңар керек. Объекттин бир нече модели болушу мүмкүнбү? Мисал келтиргиле. Ар кандай объекттерди бир гана модель аркылуу сыпаттоого болобу? Андай болсо, мисал келтиргиле. Мен силердин жообуңарды электрон комментарийде күтүп каламын. Же болбосо, электрондук почта аркылуу менин дарегиме жазсаңар болот. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат балдар. Кийинки сабактарда жолугушканча саламатта болгула.